Себеби ал арзыбаган нерсеге сени сатып кетет. Ал сага жакшылык жеткиземин деп, сага зыян жеткизип коет. Китепти бат окуган акылдуу эмес, акмак деп, анын максаты туура, бирок иши катаны акмак деп айтат. Акылдуулар барго, чоң жумушка жетпейт, тобокелчилер чоң жумушка жетет. Али разиаллаху анхуну Ибн Мулжим жарадар кылып, Али разиаллаху анху өлүм төшөгүнө жатып калган убагында уулу Хасан разиаллаху анху кирген. Хасан разиаллаху анху атасына келгенде ыйлап, көзүнөн жаш агып келди. Али разиаллаху анху айтат уулуна: «Уулум, эмне үчүн сен ыйлап жатасың? Эмнеге кайгырасың? Эмне болду сага мынчалык?» Ошондо айтат: «Эмнеге мен ыйлабайын? Себеби сиз бүгүн акыреттин күндөрүнөн биринчи күндө турасыз. Сиздин акыретиңиз башталып жатат. Ал эми сиздин дүнүйөңүз бүтүп, акыркы күн болуп турат. Бир жагынан караса, сиздин дүнүйөңүз бүттү, акыркы күнүңүз бул. Ал эми экинчи жагынан карай турган болсо, сиздин акыретиңиздин күндөрүнүн биринчи, алгачкы күнү башталып жатат. Эми мен эмнеге ыйлабайын ушул акыбалда турсаңыз?» дегенде, Али разиаллаху анху айтып атат: «Я бунайя, ихфаз арбаан ва арбаан ла ядуррука ма амилта маахунна». Уулум, сага төрт нерсени айтамын, дагы төрт нерсени айтамын. Ошол нерселерге качанга чейин амал кылсаң, сага эч ким зыян бере албайт, жашоодо сага кыйынчылык болбойт, деп айтты. Али разиаллаху анху өлүм төшөгүндөгү насааты ушул эле: төрт нерсени айтайын, дагы төрт нерсени кошуп айтам. Ушуларга амал кылсаң, эч качан сага жашоодо эч ким зыян бербейт, эч кандай жашоодо сага зыян болбойт, деди. Кала ма я абати? Ата, айтыңызчы, эмне алар? Кала инна агнал гина ал акру ва афкара ал факри ал хумку ва аухаша ал вахшати ал ужбу ва акрама ал карами хуснул хулуки. Бул дүйнөдөгү байлыктардын ичинен эң кымбат байлык, эң чоң байлык бул акыл болот. Ал эми дүйнөдөгү жокчулук, кедейчиликтин эң жаманы бул акмактык болот. Бир адам кедей болсо дагы, акылдуу боло турган болсо, жашоосун туура өткөрөт. Себеби макул, бул дүйнөдө Аллах тагдырына байлык жазган эмес, кедей болуп жашап өтүп, бирок акылдуу, ыймандуу болгондугунан, дин менен жашай турган болсо, түбөлүктүү бактылуулукка жетет. Ал эми бир инсан бул дүйнөдө бай болсо дагы, бирок акылын иштетип, жараткан затын таппаса, бул дүйнөгө келген жашоодун максатын таппаса, акыретке түбөлүктүү бактысыздык болгон чыныгы акмак ошол болот да. Ошол үчүн китепти бат окуган акылдуу эмес, балки көп акча таап алган дагы акылдуу эмес, бай адам да акылдуу болуп саналбайт, бий дагы акылдуу болуп саналбайт. Балки акылдуу инсан жашоодун максатын түшүнгөн адам да. Көбүнчө караса, акылдуулар барго, чоң жумушка жетпейт, тобокелчилер чоң жумушка жетет. Мектепте ар дайым беш алгандар, алар кассир болот, баягы эсептегичи болот, катчы болот. Бирок мектепте эки аларлар башчы болот. Ошол үчүн адамдар ойлойт, китепти жакшы окуган адам акылдуу деп. Жок, ал жакшы окуганды билет. Ошондуктан эмнеге десе, жашоо ушундай экен да. Ар дайым мектепте жакшы окуган адам чийген сызык менен жүргөндү үйрөнөт экен. Ошондуктан эмне десе, ошону айтканын аткарып жашайт экен да. А мектепте үч менен окугандар 50% айтканын кылат, 50% билгенин кылат да. Ошол үчүн алар үч алат. А эки аларлар 100% өзүн кылган кылат. Ойгон эмне келсе, ошону кылат. Кааласа окуйт, кааласа окубайт. Ошол үчүн алардын көбү тентек болуп чыгат да. Ошол үчүн, урматтуу бир туугандар, акылдуу ким десе, акылдуу инсан Алланын жаратканын таанып, жашоодун максатын билген адам. Көп китеп окуп алып, дипломдорду алып алып, жашоодун малга окшош эле жеп ичип, чоңоюп, көбөйүп, анан өлүп кетип десе, аны менен кой экөө окшош эле болуп калат. Эмнеге? Жеп ичти, көбөйдү, баласын чоңойтtu, анан барып ажал жеткен күнү өлүп калды. Ошол баягы паланчы байкенин ити деле ошондой болчу деген маселе чыгып калат да. Андан айтат: эң жамандыктардын жамандыгы өзүнө өзү текеберленип, өзүнө өзү жактыруу дейт. Эң чоң жамандык ушул: адам өзүнө өзү жактырып, өзүнө өзү баа коюп калса, мен жакшымын, жакшы, туура айттым, а кандай дейсиң, ушундай кылыш керек болчу деп, өзүнүн ишин өзү баалап, өзүнүн кылган ишин өзү жактырып, текеберленип калган, бул эң жаман. Эмне үчүн десе, себеби сенин оюңа каршы чыккандарды эми төмөндөтүш керек болуп калат да, аларды урушуш керек болот. Ошондуктан эң бир чоң жамандык бул өзүн өзү жактыруу, текеберлик. Ал эми эң жакшы кадыры барк, кадыр барк көп. Кээ бир адам байлык менен кадыр барк табат, кээ бир адам башка нерсе менен кадыр барк табат. Бирок кадыр барктардын ичинен эң улуу кадыр барк бул кулк мүнөз дейт. Кулк мүнөзү менен бир адам кадыр баркка жетсе, ал кадыр барк барго, адамдардын арасында дагы токтобойт, түгөнбөйт, кыяматта дагы болот, кабырда дагы болот да. Кулк мүнөздүн себебинен адам чогулткан кадыр баркы аны жаннатка киргизгенге чейин чогуу болот. А акчанын себебинен тапкан кадыр баркыңыз акча кеткенге чейин эле болот да. Бийликтин себебинен бир кадыр баркка жетсеңиз, бийликтен түшкөн күнү эч ким сизге салам бербей коет, ал ошол эле күнү түгөйт. Бийликтен кетип жатканда уялып, элдин алдына чыга албай, айыл өкмөт иштен кетип калса да кыйналат да. Эмнеге? Себеби кадыр баркым түшүп калды. Анан сотко берет: менин кадырыма доо тийгизди, 1000 доллар, миллион сом төлөп берсин деп. Эмнеге десе, кадырыма сөз тийгизди депчи. А экинчиси айтат: сенин кадыр баркың миллион экендигин далилдеп бер деп ал жүрөт. Ошол үчүн эмне кылат? Байлык менен, бийлик менен эгерде адам кадыр барк топтоймун десе, ал ошондон ажыраган күнү токтоп калат. А кулк мүнөзү менен, элге болгон мамилеңиз, адеп акылаңыз менен эгер кадыр барк тапсаңыз, ал эч качан токтобойт. Ал кабырда да сиз менен бирге болот, ал кыяматта дагы болот. Кулк мүнөз кыяматта адамдын таразасына да коюлат. Пайгамбар алейхисалату вассалам айтат: кайсы инсан бул дүйнөдө жакшы кулк мүнөз менен жүргөн болсо, кыяматта ла илаха иллалла келмесинен кийинки деңгээлдеги эң оор, эң таразада салмактуу амал бул кулк мүнөз болот. Себеби кулк мүнөзгө жетиш кыйын. Намаз окуп коюшу мүмкүн, бирок баягы кулк мүнөз менен жүрө берет да. Ажыга да барып келет, бирок келгенде баягы эле паланчы байке болуп жүрө бериши мүмкүн. Демек, кулк мүнөз жетүүсү кыйын болгондуктан, анын кыяматтагы сообу дагы ошончолук улуу болуп саналат экен. Ошондо ушул төрт нерсени айтты. Айтканда баласы кайра сурады: я абати хазихил арба, бул төртөөнү билдим, мага кийинки төртөөсүн айтып бериңизчи. Кала ва ияка ва мусадакатал ахмак. Уулум, сактангын акмак менен дос болуп калганга. Ахмак деп кимди айтабыз? Ахмак деп максаты туура, иши катаны айтабыз. Сизге жакшылык каалайт, бирок ошол жакшылык каалаганда иши кылган жол, тандаган жолу ката болот. Эмне себептен? Жообун айтып атат Али разиаллаху анху өзү: ал сага жакшылык жеткиземин деп, сага зыян жеткизип коет. Бир адам дос болот да аюу мененчи, аябай жакшы дос болуп, экөө чогуу жетелешип жүрө берет. Аюу да адамга окшоп басат. Бир күн анан адам баягы сапарда баратып, чарчагандан дарактын түбүнө жатып уктаса, аюу баягыны карайт экен да. Чымындардан кооруп, күнгө тийип калбасын деп, көлөкө кылып олтурат. Бир чымын кайра кайра жүзүнө коно берсе, кайра кайра айдай берип, тажагандан айткан экен: токто, ушу чымынды өлтүрүп салайын депчи. Чоң ташты алат дагы, чымын келип конгондо урган экен да бетинечи. Чымын өлбөй эле адам өлөт да. Дос жакшылык каалайт: чымынды кетир, сен жакшы уктагының, бирок сени зыян жеткизип койду да. Ошол үчүн акмак деп анын максаты туура, бирок иши катаны акмак деп айтат да. Ошол үчүн көбүнчө аял заты ушундай болот. Эми аларды акмак деп айтпайбыз, ушундай көп жакшы ойлонбойттур да. Мен ушинтип ойлодум элем, ушундай болуп калса эмне кылайын дейт да. Ойлогону туура, бирок тарикаңыз, жолуңузду да туура кылышыңыз керек дейт. Ошондуктан акмак менен дос болсоң, сага пайда кылам деп, сени тамашалайм деп, рулуң буруп жиберип, авария кылат. Андан кийинкиси: жалганчы менен дос болгондон сактан, балам, деди. Бир адамдын жалганчы экенин билдиңизби, дос болбоңуз, аны менен жакын болбоңуз. Эмнеге? Себеби ал алыс нерсени сага жакын кылып берет, жакын нерсени алыс кылып салат. Каяктагы сага болбой турган, сен жетпей турган нерселерге жеткизип, сени алып барып ошого мингизип коет, а сага жакын болуп турган нерсени сенден алыстатып салат. Ошондуктан жалганчы менен дос боло көрбөгүнүң, себеби ал сени алдап, сен жетейин деп калган нерсени алыстатып, алыс турган нерсеге сени жеткизип коюп алдай берет. Анын сөзүгө ишенип алданасың дейт. Жана дагы баягы битир сараң деп коет го, битир сараңдар, сараң менен дос болгондон сактангының. Себеби ал сен муктаж болгондо каранын көрсөтпөй жок болот дейт. Сен ага ушундай бир муктаж болуп, жаныңды карасаң, жок да, жалгыз калган болосуң, жана эле жаныңда тургандай болот да. Ошондуктан бакыл адам дос эмне үчүн дос болот? Дос менен, бирөө менен дос болгондун максаты кыйынчылык келген убакытта жардам берсин. Дос ошол үчүн дос. Дасторкондо келип чай ичип бериш үчүн дос эмес. Адамдар менен дос болосуң, мен кыйналган мезгилде, эми Алла сактасын, кырсык болбосун, кыйынчылык болбосун, эгер болуп калса, жамандыкта жанымда болсун деп кыласың. А ошол мезгилиңде айланаңда таппай калган дос, ал эч качан дос эмес дейт. Бул адам бакыл болот көбүнчө. Жана сен бузуку, жаман иш, күнөө менен алек болгон инсан менен дос болгондон сактангының. Себеби ал арзыбаган нерсеге сени сатып кетет. Алладан коркпойт, күнөө кылат, арам жолду тандаган инсан менен эч качан дос болбогуң. Эмне үчүн? Себеби ал Жаратканын айтканын аткарбаган, өзүнүн Роббиси Аллах Тааланын өкүмүн аткарбаган адам сени оң келгенде арзыбаган нерсеге сатып кетет. Эгер нормальный, кымбат сатып, өзү байып кетсе да макул, бирок арзыбаган нерсе үчүн сизди сатып кетет деп атат да. Ошол үчүн, урматтуу бир туугандар, демек, дос тандаганда ушул төрт сыфаттагы достон алыс болуш керек. Досмун деп көрүнөт, булар дос эмес. Биринчиси — акмак, экинчиси — бакыл, сараң, битир адам, үчүнчүсү — бузук адам, төртүнчүсү — жалган айткан адам. Ушул төрт түрдүү адамдан дос болуп, жакын мамиледе болбоңуз. А алар менен саламдашып, жакшысызбы деп коюңуз, бирок алар менен сырдашып, дос болуп албаңыз, алданып каласыз. Мына ушул нерсени Али разияллаху анху айтат. Эмне үчүн? Себеби Али разияллаху анхунун доорунда ушундай достор көбөйүп кеткен эле. Ошол үчүн эмне кылды? Абайла деп баласына айтты да. Абу Бакир, Умар разияллаху анхунун доорунда бардыгы чыныгы достор эле, чынчыл достор эле. Ал эми кийинки доордо ушундай адамдар пайда болгондуктан, достордун түрүн уулуга айтып атат: уулум, ушулардан сактангының деп. Аллах Таала баарыбызды бири бирибиз менен чыныгы достордон кылып, мына ушундайлардан алыс кылган болсун.